Арбаңыздар, агайын туугандар! Бир кездерде Торайгыр айылындагы мектепте окуган улан кыздардын мектебине 100 жыл толду. 1890, 1916-жылдары айылдагы 9 жаштан 12 жашка чейинки балдарды Молдокасым, Ильяс, Азамат, Жапар, Кудагелди аттуу молдокелер араб тамгасында жазганды, окуганды үйрөтүп, ыйык Куранды жаттатып окутушкан. Айылдагы алгачкы мечит медресе Ажы Райымкул Сарыбай уулунун демилгеси жана каражаты менен курулуп бүтүп, балдар билим алып баштаган. Райымкул ажынын мечитинен көптөгөн зээндүү, билимдүү жаштар араб тамгасында жазганды, окуганды үйрөнүп жетишкен. Алардын катарында Сыргабаев Маасыл, Үкүбаев Наамат, Сарыбаев Касым, Шеримкулов Кудагелди болгон. Айылдагы алгачкы совет мектеби 1919-жылы уюштурулган. Алгачкы мугалимдер Наамат Үкүбаев, Касым Сарыбаевдер араб тамгасында жазганды, окуганды үйрөтүп, эсеп, география, адабият сабактарын өтүшкөн. Балдар, кыздар боз үйдө 1921-жылга чейин билим алышкан. 1921-жылы Райымкул ажы салдырган мечит медресени оңдоп түздөп, балдардын билим алуусуна ылайыктап, мектептин шартына берилип, экинчи класстар окушкан. Ошол алгачкы мектеп көгүлтүр Ысык көлдүн жээгиндеги Наамат молдонун ак боз үйүндө кыргыздын туңгуч драматургу Молдогазы Токобаев, өзүбүздүн Сыдык атабыз, бизди окуткан Ыбыш агайлар алгачкы окуучулардан болуп окушкан экен. Кийин ошол мектептерден, ошол Наамат атабыздан кыргыздын академиктери Иса Ахунбаев, Сатар Ильясовго окшогон улуу инсандар дагы билим алышыптыр. Калыбул агайдын мектеби деп 1934-жылы эң алгачкы биздин айылда мектепти куруп баштап, өзүнүн демилгеси менен. Ал убакта мектеп жок экен айылда. Мектеп мына бир жер мектеп, могу тиги баланча класс бар, баланча окуучулар окуйт деген ал убакта элде түшүнүк деле жок болсо керек да. Анда мамлекеттен бир тыйын берип деген, бир устанга акча берип көрбөптүр. Ошол кезде жалаң өзүнүн күчү менен, тетик кийиминден бери чабандардын балдарын пайдаланып, шырыктарды, үстүнө койгон шырыктардын баарын ошол жактан букага сүйрөттүрүп келип, анан ушул мектепти куруп баштапыр. Ошол жерге адегенде эки класс салды. Анан ал киши жылына баягы жайында, жайкы каникулга тараардын астында баштачы, баягы эки класстарды баягы улап улап салып отуруп, узун мектеп болду да. Биринчи мугалимдерим Жунушев Асан деген бар болчу. Анан Бурул эже деп койчубуз. Бурул эже деген, Мукай деген абабыз бар беле, шопур эле, ошол кишилер аял эле. Ошол Бурул эже менен Асан агайыбыз окуткан биринчи, экинчи класстарда. Турар орто мектеби ушундай бир жакшы кишилерди тарбиялаган улуу мектеп деп эсептейм. Анткени ушундай бир атактуу, жакшы кишилер окуп бүтүп, ушул Торайгырдагы элдин даңкын чыгарып, айылдын көркүн көргөзүп, ушундай бир жакшы айылга айландырды. Ооба, Калыгул агайдан билим алган уул кыздар республикабызга белгилүү инсандар болушкан. Илимдин докторлору Токтосун Акматов, Бүбүкан Чыймылова, Асан Ормошов, техника илимдеринин доктору, профессор Султаналиев Бактыбек, илимдин кандидаттары Наамат Орунтаев, Сапарбек Жумабаев, Усубакунов Эсен, белгилүү акын Советбек Урманбетов. Маданиятыбызга эмгек сиңирген кызматкер, радиожурналист Саткын Абдрахманова, Кыргыз Республикасына эмгек сиңирген врач Магдыбек Алиев жана республикабызга эмгек сиңирген курулушчу Бүбүкан Султаналиевалар болушкан. Айылыбызда улуу инсан Калыгул атабыз бар эле. Ошол Калыгул атабыздын эски мектебинде билим алганбыз. Мектеп өзү жупуну болгону менен куттуу билимдин очогу болчу. Жол боюндагы кичинекей мектепти көргөн сайын балалыгымды эстейм деп Советбек Курманбетов жазгандай, 1950-жылдан 1990-жылдарга чейин билим алган улан кыздар бир кезде Калыгул агай салып, кийин Имаш Райымкулов, Зина Бирназаровалар эски мектепти улап, жаңы бөлмө, класстарды, устаканаларды салдырып, кичинекей мектеп чоң мектепке айланган. 53-жылы мектеп уюшулганда, ошол жылдары Иса Акунбаев тиги бияктан мектепти шефствовать этип, айылга бак дарактарды алып барды да. Мектептин бакчасына 300 түп алма, алмурут, шабдалы көчөттөрү, 70 түрдүү ар кандай кооз бактардын көчөттөрү алып келинип тигилет. Ушул мектептин түптөөчүсү Эшенкулов Калыгул агайдын өзүн да көрүп калдык. Андан менин атам окуган экен. Калыгул агайдын үй бүлөсү, бир туугандары жалаң ушу эл агартыш тармагында иштечү эле. Атасынын жолун улап, Калыгул агайдын кыздары Чачыкей, Каныкей, Бурулкан, Бактыгүл да мугалим болуп, балдарга билим беришкен. Мугалим деле болгум келген эмес, бирок эмнегедир эле ушул атамдай болсом деп эле мугалим болуп калдым. Себеби көчөдө кетип баратканда эле, атам менен баратканда сакалдуу кишилер агай деп учурашчу да. Анан мен айтам: «Ой, ата, сизден алда канча улуу экен, эмне үчүн сизди агай деп учурашып атат? Сиз биринчи учурашып, сиз аларга эметпейсизби?» Бул адамдарды мен окуткан. Биздин айылда, Торайгырда бир да билимсиз, сабатсыз киши болбош керек, баары сабаттуу болуш керек. Элден айланса болот, эл менен сен адамсың, элден чыксаң жамансың деген сөз бар, балам, деп ушуларда акылман адамдардан дагы көп сөздөрдү үйрөтүп, «Оку, балам, оку» деп сырткаркы убакта дагы окутчу мени, мисалы. Бирок атамдын жолун жолдоп дегендей, кесипке ээ болуп, баарыбыз тең жогорку билимдүү болуп, элди маданиятка үйрөтүп, китепке үйрөтүп, китеп окуганды үйрөтүп, өзүбүздүн салымыбызды кошконго аракеттендик. Өзүм туулуп өскөн айылыма, ошол өзүм балалык чакта жүргөн ушул көлдүн жээгине сүйлөшкүм келип кетип, шашып ушуп келе калганым ушу болду да. Сен ушу менен мени ынандырып кеттиң да. Темирден бүткөн түркүгүм менин, теңдеши чыкпас сүйкүмдүү жерим. Төп келген көркүң көзүмдөн кетпес, тоңсо да баары тоңбогон көлүм. Өзүңдөн ыйык меке жок мага, өмүрдө сүйүм экөөңү гана, экөөңү гана. Тору Айгыр айылынын сыймыктары. Кыргыз Республикасынын биринчи драматургу Молдогазы Токобаев, СССРдин эл артисти Болот Мыңжылкиев, Кыргыз Республикасынын эл артисттери Мустафа Ахунбаев, Асылбек Өзбеков, кыргыз эл акыны Кыялбек Курманбетов, маданиятка эмгек сиңирген ишмер Жеңишгүл Өзбековалар. Ал кишини мен бала күнүмдө дептер текшерип жатканын көрчү элем. Ушундай жалгыз колу менен эмгекчил экенин баалап, эл да баалайт, мен да баалайм. Ошонун кесибин улантып, мектепке мугалим болуп, 45 жыл эмгектенип, ишимдин үзүрүн көрүүдөмүн. Мен дагы ошо Тор Агырдын кулуну болом. Биз ошо 70-жылы мен ошо Тор Агыр Калыгул Эшенкулов мектебине кирип, 80-жылы бүттүк. Эми өзүңөр баары билгендей, Тор Агыр аты да чыгып турган, Ысык Көлдүн эң белгилүү, көлөкөлүү, бүт жагынан келишкен жерлердин бири. Анан Сары ойдун гана салкын тосунан, сагызган гана учат сосунан санамага. Окуу мезгили айылдагы, Тор Агырдагы мектепте окуп аткан мезгил абдан сонун. Өспүрүм кезде көп билбейсиң кандай экенин. Убакыт өтүп кеткенден кийин кайра кайрылып, ошол партага барып отургуң келип, мектебиңди сагынып, агайларыңды эстеп, эжелериңди эстеп. Гана көркөм ай тосунан, көгүчкөн гана учат сосунан, көңүлгө гана албай издесем, кантейин, көрө албай койдум. Демек, бул киши уюштуруучулук гана касиетке ээ болбостон, ар бир өзүнүн боорукерлиги менен гана билинбестен жана эмгекчилдиги менен гана көрүнбөстөн, бул ушул мектептин жакшынакай уясын уюштурууга эң жакшы демилге көрсөтө алган деп эсептейм. Муундардын бир өзгөчөлүктөрү, бир башкача өзгөчөлүктөрү келатат, бирок Калыгул мектеби ошого карата Калыгулдун эң алгачкы усулдарын ошол бойдон кала бермекчи. Президентибиздин максаттарына, тилектерине, койгон талаптарына ылайык Тор Айгыр коомун өнүктүрүп, Тор Айгыр айылыбызды өнүктүрүп, ошол жерде кандайдыр бир азыркы бир жаңы проектилерге кошуп, элибизди өндүрүш жагынан болобу, тамак аш чыгаруу жагынан болобу, жеңил өнөр жайынан болобу, ошол жагынан караштырып туруп, Тор Айгыр элибизди, Тор Айгыр жерибизди көтөрсөк деген максаттарыбыз бар. Касиеттүү Көл калаасынын тургундары, урматтуу тор айгырлыктар, Эшенкулов атындагы Тор Айгыр орто мектебинин жалпы эмгек жамааты, сиздерди бүгүнкү Кыргыз Республикасынын баатыры Иса Атымбаевдин 115 жылдыгына жана Эшенкулов атындагы Тор Айгыр жалпы орто мектебинин 100 жылдыгына арналып өткөрүлүп жаткан жакшы саамалыктар менен чын дилимден куттуктаймын. Бир кылым бою билимдин шамын өчүрбөй келген Калыгул атындагы мектеп 2023-жылы өзүнүн 100 жылдык мааракесин чоң салтанат, терең сый урмат жана кубанычтуу маанай менен белгиледи. Бул майрам тарых менен бүгүнкү күндү байланыштырган унутулгус окуяга айланды. Ушул тасма ошол бизди окуткан агай эжейлердин жаркын элесине арналмакчы.